Тастыктоо анализди издөө үчүн чычкандын жебесин издөө талаасына ал талаа көк түс менен белгиленгендей кылып орнотуңуз. Штрих кодду сканерлеңиз же киргизиңиз дагы оң жактагы издөө белгисин басыңыз. Жыйынтык төмөндө көрсөтүлгөн болот. Сиз бейтаптын паспорттук маалыматы жана анализдин маалыматы менен тааныша аласыз. Анализдерди тастыктоо үчүн лаборанттын жыйынтыкты туура киргизгенин текшерип, анализдин маңдайындагы оң жактагы тастыктоо баскычын басыңыз. Тастыктоодон кийин жыйынтык тастыкталды статусу менен болуп жана аталышынын жанында көк тандоо белгиси менен болот. Эми жыйынтыкты өзгөртүүгө мүмкүн эмес жана ал автоматтык түрдө дарыгерге МКга жөнөтүлөт. Администратор керектүү учурда сиздин бардык тастыктоону күтүп жаткан бир басуу менен анализдерди тастыктоо үчүн сизге универсалдуу баскычты берет.